Аймактардагы жерлерде трансформациялоо укугун жергиликтүү бийликтин карамагына өткөрүүнү айрым депутаттар парламенттин жыйынында сунушташты. Анткени аткаруу бийлиги региондордо кайсыл жер бар экенин толук жана так билбейт. Эгер жерлерди иштетүүнү жергиликтүү жетекчилерге жүктөсөк, алардын жоопкерчилигин күчөтөт дешет. Жергиликтүү бийликке бир полномочия бербейлиби? Мына ушундай бир лаборатория үчүн келип ушул жогорку кеңешке киргизип отурбай, а жерде ар кандай баягы багарлар бар дегендей, жайыттар бар, жана башка категориядагы жерлер бар, ошолордун баарын тең жергиликтүү бийлик чече берсе болот да. И жоопкерчиликте болот эле. Анан эми бул жерде өкмөт, центральный өкмөт отуруп алып туруп, кайсы айылда, кайсы региондо, кайсы жерде кандай баягы маалымат жок да андай маалымат. Бирок кээ бир депутаттар кесиптештеринин сунуштарын четке кагышат. Анткени мындай тажрыйба буга чейин колдонулуп, жергиликтүү бийлик кызматкерлери иштин өтөлүнө чыга алышкан эмес дешет. Ошондуктан тиешелүү орган жерди трансформациялоону күчөтүп, аймактарда көп кабаттуу үйлөрдү салууну жолго салуу мезгилдин талабы. Трансформацияны жергиликтүү бийликке бергенде абдан ойлонуш керек анычы. 453 айыл өкмөтү, 30 шаар, 40 район болуп, эртең жердин дайын таппай калабыз. Муну да бир убакта өткөнбүз. Жергиликтүү бийлик эмес, өкмөттүн бул укугу болгон. Өкмөттүн укугу болуп жүргөндө да мына 2006-7 жылдары миңдеген гектар жерлерибиз солго оңго кетип калган. Ошондон кийин анан аргасыздан ушул мораторий кийгенге жогорку кеңешке алып чыгып атайын мыйзам менен буга бөгөт коюлган да. Мамлекеттик менчик жерди сатып, аны элге берүү тартибин бекемдөө зарыл. Анткени айрым аймактарда бир үй бүлөнүн 5 мүчөсү жашап жаткан учур көп. Мыйзам боюнча ар бир кыргызстандыкка мамлекет үлүш жер менен камсыз кылышы талап. Айылдарда мына 20 жылдан бери трансформация болбой, бир үйдө 5-6 бала ошо бир үйдө жашап атат дейт. Эми бая мамлекеттик деңгээлде муну чечип бериш керек да. Ар бир балага, ар бир кыргыздын жараны өзүнө жер тилке алып жашоого милдеттүү. Жерлерди трансформациялоо маселесин көтөрүп, буга чейин Эч Үй облусунун тургундары бир канча жолу митингге чыгып келишет. Мындан улам өкмөттүн жарактуу жерлердин башка категорияларга которууга трансформациялоого мораторий киргизүү жөнүндөгү демилгесин колдоого алуу керектиги да парламентте айтылды. Акылай Маратова, Мирлан Абдылдаев, Next TV, күндүн темасы үчүн.